Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, саламатсыздарбы, мал чарба көрөрмандары! Бүгүн 27-май 2025-жыл. Ушул экранда турган козулар, козулуу кой жана тиш бузган, тиш буза элек козулар, ургаачылар сатылат. Туугандар, назар салып көрүп туруңуздар, ээси маалымат берет. Кимде ким алам десеңиздер, номерлерине байланышыңыздар. Булардын адреси Сокулук районунда, Чүй облусу. Номерлерине байланышып, ээси менен сүйлөшүп, бааларын келишип алсаңыздар болот. Доставкалары болот сөзсүз түрдө. Биздин каналды колдоп, лайктан басып көрүңүздөр, башка бир туугандарга дагы бөлүшүп койгонду унутпаңыздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату. Мынау немелер сатылат, токтулар. Арасында бир козу кочкор бар, мына, 3 айлык, линия королевский. Шт. Анан бир кой бар, могу, төрт тиш, и козулуу кой бар, ургачы, энеси эки тиш. Наркылары бүт козу тиш, ушулар сатылат. Шт. Кош, айда. Мынау койдун баасы 40 000, калганынын баасы круг 28 000ден. Вот бир эле койду, мынаны 40 000 сурап атам. Бою 87, кулагы 19. Калгандары бүт козулар. Былтыркы булардын арасынан экөө тишеген, калганы бүт козу тиш. Мына, эне бала болуп туруп эсептелинет бир башка. Ушундай, адрес Сокулук. Чекчейген козулар. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10, 11, 12, 13, 14, 15 баш, 15 баш.